Азыркы учурда Казакстанда четелдик аскерлер жок. Бүгүн Жааматтык Коопсуздук Келишим Уюмунун Казакстандагы тынчтык орнотуу миссиясы аяктап, аскерлер өлкөдөн толугу менен чыгарылды. Жеке курам жана техника Алматы аэропортунан учуп кетти. Бул тууралуу атайын брифингде Коргоо Министрлигинин эл аралык кызматташтык башкармалыгынын башчысы Олжас Кусаенов билдирди. Эске салсак, өлкөдөгү башаламандык учурунда атайын аталган бейпилдик күчтөрү аэропортторду, аскердик базаларды жана башка жарандардын жашоосу үчүн маанилүү стратегиялык объектилерди кайтарып, алардын коопсуздугун камсыздоодо татыктуу кызмат өтөшкөн. Бул чаралар терроризмге каршы операцияны тикелей. Бул чаралар террорлукка каршы түз операцияларды жүргүзүү үчүн күчтөрдүн жана куралдардын олуттуу бөлүгүн чыгарууга мүмкүндүк берип, террористтик ишмердүүлүктүн кыскарышына өөлгө түздү. ЖКУнун тынчтык тарамитин Казакстанга киргизүү өз учурунда жана натыйжалуу болду. Иш жүзүндө мекемелер жана мамлекеттер аралык кызматташуунун ошондой эле уюмдун алкагында координациялоонун механизмдери бекемделди. Уюм ичиндеги үйлөштүрүү тетиктери сакталды. Казакстан калкына фондунун бардык иштери ачык айкын болот. Бул тууралуу анын жетекчиси Болот Жамишев билдирди. Башкармалыктын төрагасы фонд кандай кирешеден түзүлөрүн түшүндүрүп, ал жакка казакстандыктардын көмүскө кирешеси которулат деген имиштерди жокко чыгарды. Мне приходилось услышать. И вам тоже, наверное, что вот вроде бы как. Кээ бир төлөөчүлөр кирешесин жашырып жатат. Башкача айтканда, көмүскө бизнеске инвестиция салууга мажбур деген кептерди да уктум. Бул туура эмес түшүнүк деп ойлойм. Анткени маңдай тери менен табылган акча адал, ошондуктан башка булактардан түшкөн акчага түзүлгөн фонд менен эч бир эл аралык уюм иштегиси келбей турганы чындык. Батыш компаниялары мындай мыйзамсыз каражаттардын эсебинен фонд түзгөн компаниялар менен такыр кызматташпайт. Нельзя работать с компаниями, которые участвуют в формировании какого-то фонда, где есть незаконные деньги. Операторы өкүмө уюму мындан ары утилизациялыга калбайт. Тиешелүү токтом өкмөт тарабынан кабыл алынды. Ишкананын мүлкү мамлекеттин менчигине өттү. Белгилей кетсек, 5 жыл ичинде утилизациялык алым боюнча төлөмдүн жалпы суммасы 614 миллиард теңгеден ашкан. Өндүрүүчүлөрдүн кеңейтилген милдеттемелерин тескөө функцияларын аткаруу мамлекеттик уюм жасыл дамуу АКсына өткөрүлүп берилди, деп маалымдайт өкмөттүн басма сөз кызматы. Эске салсак, казакстандыктар көптөн бери өлкөдө катталган автоунаалардын утилизациялык төлөм ала тургандыгына каршы болуп, тиешелүү петицияны баштап, ага 200 миңдей адам кол койгон. Серепчилер алымдын өлчөмү көлөмү 100 миң теңгеден ашпашы керек деп эсептешет. Бирок алар анын тарифтери кайра каралганы менен автоунаалардын арзандашы күмөн экенин болжолдошот. К сожалению, текущие тренды, вот, которые в ценах на автомобили, они в течение года, вот я могу смотреть. Тилекке каршы азыркы тенденциялар боюнча унаалардын баасы жалпысынан жылына 15%-дан 30%-га чейин өсүүдө. Баалар баары бир дагы эле өсө берет. Бул дүйнөдөгү жалпы экономикалык кырдаалга, металлга болгон баанын өсүшүнө байланыштуу. Буга электроника жана тетиктердин жетишсиздиги себеп. Бирок утилизациялык төлөмдүн төмөндөшү алардын мурдагыдай тез өсүп кетишине мүмкүндүк бербейт. Цены будут расти. Но то, что утилизационный сбор будет снижен, и это позволит им расти не так сильно, как они росли. Отмена утилизбора, оно не решит проблему завоза машин старого образца. То есть нужно создавать более качественные. Утилизациялык төлөмдү алып салуу менен эски унааларды алып келүү маселеси чечилбейт. Башкача айтканда, жарандарыбызга жаңы унаа сатып алуу үчүн сапаттуу жөнөкөйлөштүрүлгөн программаларды түзүшүбүз керек. Биздин милдетибиз өлкөбүздүн жарандары жаңы унааларды сатып алууда мамлекет аларга каржылык жактан жардам берген ойду калыптандыруу. Мындан тышкары биздин максат көп балалуу үй бүлөлөргө, жалгыз бой энелерге жана мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарга жеңилдетилген программаларды түзүү. Чтобы они покупали новые машины, нужно создавать льготные программы, то есть многодетным семьям. Да, там матери-одиночки, скажем так, которым там инвалиды у кого есть. Казахстандын экономикасына өткөн жылдын 9 айында 18,7 миллиард доллар түз четелдик инвестиция тартылган. Бул былтыркы жылга салыштырмалуу 49%-га көп. Бардык аймактарда өсүш байкалат. Алсак, кайра иштетүү өнөр жайына инвестиция 53%, соода 60%, билим берүү жана саламаттыкты сактоо тармагы 56%-га өскөн. Нидерланды 5,4 миллиард доллар менен өлкөнүн эң чоң инвестору болуп саналат. Андан кийин АКШ 3,1 миллиард, Швейцария 1,9, Кытай
Кытай 1,5 миллиард доллар инвестиция салды. Орусия алдыңқы 5-тікке кірді. Қоңшылқы Қазақстанның рынағына 1,13 миллиард доллар инвестиция салған. Быйылдагы 70 казакстандык ишкер Alibaba айларалык соода платформасында өз өнүмдөрүн жарнамалай алат. Алтын жеткирүүчү макамы кардарларды табуу жана тартуу үчүн рынактын бардык функционалдуулугун колдонууга мүмкүндүк берет. Келерки жумадан баштап чийек эмес өнүмдөрдү жеткирүүчүлөр арасында тандоолот. Экспортчулар айларалык соода аянтчасын алып чыгуу боюнча программанын оператору Castrate соода саясатын өнүктүрүү борбору. Белгилей кетсек, учурда Alibaba менен 150 казакстандык компания иштешип жатат. Бүгүнкү күндө бул компаниялар менен экспорттук келишимдер 120 миллион долларды түзөт. Жалпысынан рынокта 4000ге жакын казакстандык товар сунуштаган. Евразия экономикалык биримдигине кирген өлкөлөр жалпы электр энергиясынын рынагын түзүүгө ниеттенүүдө. Буга байланыштуу тармактык бөлүмдүн башчысы Болот Акчулаков Казакстан парламенти мажилисинин жыйынында тиешелүү протоколду бекитүүнүн экономикалык жыйынтыгы тууралуу айтып берди. Анын айтымында документте өлкөнүн экономикасына оң таасирин тийгизе турган жаңы эрежелердин кабыл алынышы күтүлүүдө. Ошондой эле бирдиктүү экономикалык мейкиндикке кирген өлкөлөрдүн жалпы системасын түзүү Армениянын, Беларусьтун, Казакстандын, Кыргызстандын жана Орусиянын электр энергиясынын улуттук рынок актарын интеграциялоо аркылуу ишке ашарын белгиледи. Башкача айтканда, өндүрүүчүлөрдүн жана керектөөчүлөрдүн экономикалык кызыкчылыктарынын балансы сакталат. Мындан тышкары, серепчилер ар бир мүчө мамлекетке тең укуктуулуктун, өз ара кирешенин жана финансылык зыян келтирбөнүн негизинде кызматташуу үчүн шарттарды түзүшөт. Здесь экономический эффект в том, что бул жерде экономикалык эффективдүүлүккө келе турган болсок, Казакстандын энергетика системасынын туруктулугун камсыздоо үчүн мүчө өлкөлөр жана коңшу мамлекеттер менен кызматташуунун туура жана так эрежелердин болушу зарыл. Бул түздөн-түз баанын өсүшүн алып келбейт, анткени анда ушуга багытталган эрежелер каралган. Здесь описываются правила, то есть взаимодействия. Коронавирустун жаңы штаммы дүйнө жүзү боюнча анын ичинде Казакстанда дагы тездик менен жайылып жатат. Омикрондун белгилери кандай? Ал эмнеси менен коркунучтуу? Андан кантип коргонуу керек? Суроолорго санитардык эпидемиологиялык талдоо боюнча адис Гаухар Нусупаева жооп берди. Анын айтымында COVID-19 жаңы штаммынын белгилери курч, респиратордук инфекцияга окшош. Сасык тумоо сыяктуу илдет катары жайылып жаткан коронавирустун жаңы вариантын лабораторияларда дарт аныктоо аркылуу гана билүүгө болот. Сами понимаете, на сегодняшний день у нас и белгилери боюнча бул омикрон штаммы демалуу органдарынын кандайдыр бир түрү экендигин аныктоо керек. Бүгүнкү күндө сасык тумоо мезгили дагы респиратордук оорулар дагы күчөп жатканын өзүңүз түшүнүп жатсаңыз керек. Мындай учурда омикрон бо же башка штаммбы албетте адам өзү ажырата албай калат. Муну айрым алуунун деле кажети жок. Биринчи белгилери байкалганда киши эмне менен ооруп жатканын бул ковид инфекциясыбы же респиратордук инфекциябы аны аныктоо үчүн лабораторияга тест тапшыруу керек. Адистердин айтымында омикрон штаммынын башка коронавирус штаммдарынан айырмасы анын инкубациялык мезгили кыска 3 күндөн 5 күнгө чейин. Дагы бир айырмачылыгы батчугат жана тез арада жайылат. Как мы уже знаем, что данный вариант вируса. Мурунтан белгилүү болгондой, вирустун бул версиясында 30'дан ашык аминокислота алмаштыруучу жөндөм бар. Бул анын таралуу мүмкүнчүлүгүнө жардам берет. Бүгүнкү күндө Дельта омикронго караганда жайылышы жана жуктуруу ылдамдыгы азыраак деген маалымат бар. Бизде профилактиканын эң жакшы жолу бул эмдөө. Ошондуктан коронавирус жана анын штамдары эмдөөдөн өтпөгөн жана инфекцияга чалдыккан адамдар үчүн коркунучтуу. Не вакцинировались и не болели этой инфекцией. Адистер инфекция жуктурбоо үчүн санитардык гигиеналык чараларды сактоону, бет кап тагынууну, колду бат-баттан жууп турууну жана эл көп чогулган жерлерден алыс жүрүп иммунитетти чыңдоону сунушташат.